40 күн тамақ апарыпчы. Эми сиздер burada күйе болуп алган экенсиңер жылап отурасыңар мынакей. Эми кийинки күйе балдарга кыйыныраак болот да мындай болуп. Ошого мына бул салты дагы жок кылайлы деп атабыз туугандар. Турабы? Ошентип мына мен кайрылып кетейин бул жерге. Эми бая тамаша болуп бардыгыбыздан да болуп кеттик. Ушинтип биз маркумду узатып атып 3-төн 4-төн жылкы союп, 10-дон кой союп, тойлорубузда ысырапчылык кылып, биздин мамлекетибиздин, биздин жашаган элдерибиздин биздин өнүкпөгөнү ушундай экен туугандар. Мана эсептеп чыкса миллиард деген сомдор ушуяк кетет экен. Ал акчаларды мен айттым, андан көрө ал акчаларды жана ата-энебизди сыйлаганга, тууган уруктарыбызга жардам бергенге, ошолорго жумшасак, же болсо балдарыбызды мынакей окуп алганга, билим алганга ошол акчаларды жумшайлы туугандар. Турабы? Ошондуктан ушул жарлыкты мен ойлоймун, мына бизден эч ким деле каршылык көрсөтпөй жатат. Бирок комиссиялар ар бир айыл өкмөттө болот, райондук комиссиялар болот, областык комиссиялар болот. Эгерде ушул биздин жоболорубузду буза турган болсок, биз жоопкерчиликке ошондой эле жанагы штраф деп коебуз. Ошолорго сөзсүз түрдө тартылат туугандар. Турабы? Ошондуктан бул жерде бардыгыңар отургандар мынакей ынанып атасыздар. Şu барган жерде ушуларды айтып, элге түшүндүрүп айтып туугандар, биз ушул ысырапчылыктан бир кетеличи. Ошондуктан урматтуу жыйындын катышуучулары, менин кыскача ушундай баяндамам бүттү. Ушул жарлыкты иш жүзүнө ашырайлы. Андан тышкары жанагы мен айткан сунуштардан башка өзүңүздөрдүн сунушуңуздар боло турган болсоңуздар, мен айттым. Бұл жерде айыл өкмөттүн башчылары отурат, айыл өкмөттүн көп апарып берсеңиздер, айыл өкмөттөр акимге алып келип берсе, акимчилик анан бизге обул администрацияга жетсин. Ошол жерден биз жанларды кошуп, ала тургандарын алып, бир жобо иштеп чыгарабыздан кайра сиздерге берип беребиз, ошонучу. Сиздер элдер менен тааныштырып ошол жобону. Ошондо биздин Ош областы боюнча бирдей жобо иш болот, ошол иш ашырабыз ошондочу. Макулсуздар ошого? Мейлі анда урматтуу аталар, урматтуу апалар, ушу убактыңыздарды бөлүп келгениңиздерге чоң рахмат. Азыр эми бул ардагерлердин кайрылуусу бар азыр, ошо кайрылуудан угуп коелу. Кайрылууну кайда бизге берет экен, ошо кайрылууну карап чыгып, биз дагы кошо турган жерлерин биз кошуп жанагы жобого анан иштеп чыгабыз туугандар.